Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, биздин жалпы жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга кутман күн, туугандар. Бул чыгарылыш Араван району Маңгыт айылынан Кудайназардын тайлары чыгат, туугандар. Бир жакшы өспүрүмдөн бир канчасы чыгат экен. Азыр чекеден тартып көрсөтүп берели. Таза дыйкан Кудайназар бул аттардын маалыматын кандай берет, азыр көрөбүз. Достор, биз менен чогуу туруңуздар, аттарды көрөлү. Кудайназар, ассалому алейкум! Кандай, укам, жакшы жүрөсүңбү? Кудайназар, тынчсыңбы? Аллага шүгүр, ака. Тайлары чыгарабыз. Ооба, эми ушундай шартка байланыштуу кайра чыгарышка туура келип калды. Бул тайлардын маалыматын айтасың да, мына ушудан баштайлы. Ооба, ака, Замир ака, буну жакында эле алдык өзүбүз. Жакында эле алдыңар? Жакшы ниет менен ат кылабыз деп алдык эле, анан ушундай шартка байланыштуу кайра чыгарып атабыз. Жашы эми 1,5 жашар, ушу жазга кунан болот да. Жазга кунан болот. Жазга кунан. Жаныбар, буту колу жоон, жолпу. Колу, ооба. Биз жылкы экен. Сынына кызыгып алганбыз өзүчө. Бунун теги кандай экенин бирок билбейсиңер, а? Тегине ошо кыргыз жылкы, карабайыр деп беришкен. Карабай деп беришкен. Ооба. Кандай, мындай ойноо оку курс бекен? Ака, мындай. Айта бер. Өзү колго жоош тең. Колго жоош. Анан мындай бир абам баласы, кичинерээк баласы бар эле, миндирип көрдүм кызыгып. Мингенден кийин мындай өзгөрдү да. Өзгөрүп кетет экен. Басыштарычы мындай. Ошондо биринчи миниши да, а? Ооба, эми жөн эле буга чейин эми жаш балдар бир минген экен бир эки жолу, анан биз дагы бир миндирип көрөлү деп. Түшүнүктүү. Мына, достор, туяктары жоондугуна бир байкап баа берип коюңуздар, достор. Туяктары жоон туяк экен. Бир нары бери ойнотуп көрчү. Узун жип болгон да, а? Карма, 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 кармап, кармап. Кара байыр жылкы экен. Бою канча экен, Кудайназар? Бою 1,5, 1,50 тегерек, ака. 1,50нүн айланасы. Ооба. Тору. Анан бул жылкынын өзгөчөлүгү, ака, коро экен. Жакшы жеп экен. Ооба, бир прессти бир укам карап эле, бир пресс берип берди бир суткада да. Бир суткада уруп койду. Ошо королугу. Коро нерсе жакшы да баары бир. Караңыздар, туяктары таза, а? Туяктары таза, как бы. Анан кичине өсүп калыптыр алдыңкы туягы, эми такалабаган, эми минбеген үчүн такалабадым, ачыгын эле. Уже кичинерээк такалап коюш керек экен уже, а? Караңыздар. Минип үйрөтсө булар. Бул жулкунган тайдын кайманаты барбы, жокпу? Муну, ака, мага чейин Бойка деп койгон экен. Бойка. Бойка бойдон эле калсын анда. Ооба. Бойка. Баасы канча? Баасы, ака, ушу 150 000 кем бар деп атат. 150 кеми бар, а? Мына, достор. Бирок тай жакшы. Кара жал, кара куйрук, тору. Пешенесинен кашкасы жок, а? Жок. Бул ошо Бойканын ичеринде мындай кашкасы жок го, бунун да ошого окшойт. Койгон экен да. Тишин көрсөтүп койчу, укам. Мынакей, ака, кулун түшүп калчу. А, болду, болду, болду. Кунан болот экен да, а? Жазга кунан. Жазга кунан. Андыктан, достор, көрүңүздөр. Бойка биринчи номер болду. Байлап кое бер. Баштадык, туугандар, экинчи номерге келдик. Мына, достор, экинчи номер дагы тай экен. Кудайназар, бүгүн канча ат чыгат ошондо? Замир ака, эки тай, анан бир ат чыгат, ака. Эки тай, бир ат. Ооба. Мына экинчи тайың, а? Бул экинчиси, ака. Бунун маалыматын эми биздин көрүүчүлөргө айтып бер. Бул да, ака, жашы боюнча айтсак, полторашка, ака. Бул деле полторашка. Бою эми 1,40ка жакын болсо керек. Беркинен кичинерээк, а? Ооба, өлчөбөдүк го, бирок көз чама ошо 1,40ка жетип жетпей чыкса керек. Булар деле келдиби? Бул дагы, ака, негизи ошо жакында эле алынды. Эми породасын мындай точно айта албайбыз. Точно айта албайсың, а? Ооба. Тумшугу кочкордон. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук. Сыны. Сыны жакшы экен. Мына, достор, тайдын 40тын плюс минусу да. Ооба, ушундай. Энчиге кандай, жакшыбы? Эми, ака, мындай чоң ат болсо эми, кудай кааласа, мындай эмнеси бар да. Зардалары. Ооба. Чоң ат болбосо эми орто ат, жоон ат десең, а? Ооба. Буюрса. Кудай кааласа, жараса керек. Эми дагы Чымыны бардай да, а? Чымыны бар да. Бияка бастырчы. Кара кашка. Мурдунун учунда агы бар экен. Арканкы оң туягында агы бар экен, достор. Баскандарын көрөлү. Энчи тай, энчиге алып багып койсо боло турган тай экен. Эми туяктарына келебиз. Туяктар, ака, бунуку тик туяк, ака. Таза. Ооба. Шишик жок. Таза, ака, шишик жок. Жегендери жакшы. Жегендери жакшы, ака. Бунун да бир тишин көрсөтөбүз, а? Тишин көрсөтөбүз, андан кийин бааны айтабыз. Бунун деле беркиндей короо экен. Бул деле коро, ака. Коро, а? Ака. Түшүнүктүү. Баасын айтам. Жөндү кылып койчу. Баасы, ака, базар баалы 110 000 сом. 110 000, а? Кеми бар. Мына, достор, 110 000 сом, кеми бар. Андыктан Кудайназардын номери экранда турат. Бул экинчи номер болду. Үчүнчү номер чыгат, азыр көрөбүз. Жаңасы чыгат экен. А, кыйкырык менен башталды. Көк ат чыкты, туугандар. Үчүнчү номерге келип калдык, а, Кудайназар. Бул жашы кандай болду? Жашы, ака, жаңасы. Жаңасы. Жазга ушунда 5 жаш болуп калат. Жазга 5 болот экен да, жазга эки асы, а? Бунун менимче чабылган окшойт, а? Бул, ака, жакын эле алынды, өзүбүздө мына улактар башталып калды, бир эки улак салдык, ака. Кандай болду эми? Бир эки улакка? Салды. Эми ат туурасы мындай кубат азыраак да. Кам кубатпы? Кам кубат, мындай багуу көрбөгөн үчүн анан ошо бир эки улак келеге бир эки киргизип чыгарып койду, жардасы жакшы, ака. Эми муну тапташ керек да, багып жазып. Багып, а? Таптап, анан суутуп эмне кылса жарайт, жарай тургандай эле көрүнөт. Эми быйылкы улакты бүтүрүп туруп уже багууга кириш керек, а? Улакты эми быйыл кичине сактап, эми этияттап чыгып, анан келерге ат болуп калат өзү дагы, анан багып туруп чыгарса, эми мындай чоң улактарга жарабаса дагы орто улактарга жарай турган эле. Жарайт, а? Мына, достор. Бунун каны кандай экенин билбейсиңер, а? Жок, ака, эми бизге дагы белгисиз. Кара байыр кыргыз жылкыга эле окшоп турат эми. Кыргыз жылкыга. Такага жоош. Такалары жоош, ака, бар жогу жакшы, мындай ден соолугу. Ден соолугуна кыскасы жооп бересиңер, а? Жооп беребиз, Кудай кааласа. Үстү кандай экен, үстү? Үстү так, толо. Толобу? Ооба. Мына омуроолорун бир көрөлү. Үстүн дагы бир алалы. Туяктар таза, а? Ha, туяктар таза. Жооштугун бир көрбөйлүбү? Кандай экен, а? Мына такага деле жоош. Өзүң такалаттыңбы? Ооба. Такага жоош. Кармап тур. Бул жагы деле жоош. Так. А, түзүк, түзүк. Бир тишин ачпайлыбы, а? Жаңасы экенине азыр сайып тур уже, а? Көрүнүп турат бияктан уже. Так. Жегендери жакшыбы? Ооба, жегендери кора. Үстүн ача койгун. А, болду. Андыктан, туугандар, баасын айтабыз эми. Кудайназар. Баасы, Замир ака, жөндү эле коебуз, базар баа кылып. Базар баппы? Ооба. 2000 ошо 170 000 болуп калат доллар. 170 000 сом болуп калат экен, а? 170 000 сом кем болот. 2000 доллар экен. Бир поворотторун көргөзүп койчу. Оңго, солго. Оозу катуураак эмеспи? Бираз катуураак оозу. Бираз катуураак экен, а? Оозу катуу болгон. Оо, күчтүү аттын оозу катуу деп коюшат. Бул дагы, туугандар, 2000 долларга бааланды. Кеми болот. Анда эмесе, достор, чалып сураңыздар. Аравандын Маңгыт айылынан ушул аттарды көрсөттүк, достор, 3 атты. Жигиттердин соодасына береке болсун. Ке, Кудайназар, иштерге ийгилик, а? Тынч болгула.